урматтуу кадырлуу теле көрүүчүлөр, кыргыз элим, мына өзүңүздөр көргөндөй эле ушул калың журт элдин баары Канат Келдибеков агабыздын күйөрмандары, сүйөрмандары дагы бир колдоп коёкчу гана. Канат ага, азыркы учурда мынакей Кыргызстандагы бир эң бактылуу адам болдуңуз деп ойлойм, ушунча калың журт кыргыз эли турганда. Ассалам алейкум рахматуллахи ва баракатух. Дагы бир жолу салам алейкум кыргыз элим. Биринчиден жеңиш кут болсун. Мен ошон үчүн кыргыз элим да, мына бирдеме болсок да кыргыз элим турат. Эркек жеч чет жака барабыз, бүт билимдиктейбиз. Ошол кыргыз элим бар, мен кудайыма шүгүр кыргыз болуп жаралып калганыма алхамдулилла, кудайыма шүгүр. Кыргыз элин дагы бир кубандырып, бир ишеничин актадыңыз окшойт. Тайсан деген кайманатыңызды дагы бир даңазалап. Кудай буюрса, кудай буюрса, бул мен жөн эле кандай десем, бир кудайымдын микрочибимин. Ошо Алла ыраазы болсун, ошо кудайым буюрып утуп алдым. Ушундай бир өзгөчөлүк болду да, себептегенде кыргыз эмамасында октагондун ичинде эч бир инсан ушул апасын даңазалап, энени даңазалап ушинтип 101 гүлдү эч ким бере элек эле, бирок азыркы учурда сиз бердиңиз да, бул идея кандай болду? Эми бул идея деле эмес, бул жерде досторум менен кеңешип, кандай десем, Грозныйда аса уюмунда ушул жеңишке жете албай калдыңыз эле, ошондо ойлогон ой максаттар ишке ашпай калды. Ошондо ишке ашпай калды эле, мына эми кудайым буйрук, бул кудайым буйругу деп атпаймынбы, кудайым буйрук ушу кыргыз элинин астында ушу алтындай калган апамдын көзү бар, көзү тирүүсүндө ушинтип жакшы эмемди арнап турам. Бул кудайымдын буйругу, кудайыма аллага шүгүр, мне сөзсүз алхамдулилла. Кимге ыраазычылыгыңызды билдирип кетесиз? Баардык кыргыз элими ушинтип колдоп коштогон байкелер боло, достор боло, бүт баарына рахмат, Алла ыраазы болсун. Жеңиш кут болсун, рахмат сизге дагы. Октагонго чыккан урматтуу көрөрмандар, Канат Келдибеков агабыздын ушул беттешке кийип чыккан колгабын ушул аукциондо Дастан мырза койду эле. Канча болду эле баасы, ошону айтыңызчы? Бул байкеге 10 000 сом десек, өзү чын жүрөгүнөн 500 доллар деди да. Караңызчы, кандай гана жүрөгү чоң адам. 500 долларды көргөзгүзчү эми. Мынакей урматтуу көрөрмандар, 4 5 5, мына перчатки, мына 500 доллар, мына Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун. Азыр ооба, 500 доллар агабыздын колуна тапшырылды. Мына көргөзүп коюңуз 500 долларды Канат ага. Мына өзүңүздөр көргөндөй, атыңыз ким? Атым Жанузак. Бул баардык нерсе Алланын гана ыраазылыгы үчүн. Канаттын спортун биз сыйлайбыз, Канатты сыйлайбыз, Канатты үйөсүбүз. Чоку болот тоолордун бийиктери, чокудай бол кыргыздын жигиттери, чок кармаган билегине баатыр бол деп чоң аталар өсүргөн сени мени. Толкун болот деңиздин күчтүү жери, толкундай бол кыргыздын жигиттери, 99 өнөрдүн ээси бол деп чоң энелер өсүргөн сени мени. Кайсыл жердин кулуну, кайсыл жердин тургуну болосуз? Карагулжанын кулуну болом. Кыргыздын жигиттери алга, канаттай күчтүү болуп, канатты UFC'ге жеткирели, биригели. Муну үйгө коюп коем, Алланын ыраазылыгы үчүн Тайсандан мага эстелик. 500 доллар ушу апама арналды эле, мына муну боюн бар апамдыкы. Апама эркекче берем өз колуна. Колуна тапшырам. Алхамдулилла. Аты шүгүр брат, Алла ыраазы болсун. Апамдын эмгеги. Апам бар, мен бар. Кудайга шүгүр.